Ел азыр кумтур маселеси бойынша президент Садыр Жапаров менен бир тарапта экени талашсыз. Мындай пикирин саясатта анучу Мусуркул Кабылбеков билдирди. Анын айтымында алтын кени Кыргызстан элин эмес көп жылдар бою кимдир бирөөнүн кызыкчылыгына кызмат кылды. Бирок мунун баары биздин жогору жактан бийликтен башталган. Акаевдин убагында алар келишимди өзгөртүшкөн, ага ылайык кийин Кыргызстанга эбак берилиши керек болчу. Кумтур маселесине байланыштуу президенттин позициясын толугу менен колдойм. Бул маселе боюнча баарыбыз бир пикирде болушубуз керек деп билдирди саясаттануучу.